Келейин, асылын сөздүн терейин. Бир саамга көңүл бурсаңар, бир нерсең айтып берейин. Бир короодун ичинде бир кемтик жок түсүндө, ажайып короз болуп турар дайым толгон күчүндө. Кыйкырып элдин ойготкон кыш, жазда, жайда, күзүндө. Көкүрөк керген дымактуу жулкунган короз болуптур, куйрук канат таажысы кулпурган короз болуптур, калктын баарын ойготуп кыйкырган короз болуптур. Шаңшыса, башка короздор шыктанган короз болуптур, сымбатын карап көп тооктор суктанган короз, эй, болуптур. Күчөнүп короз күн түнү, күндөрдүн өтөт түркүнү. Жашоодо короз көп көрөт жыргал, шаан шөкөт, күлкүнү. Кадырлуу болуп короодо хандардай өтөт күн түнү. Анан укмуштуу нерсе болуптур, түшкө да кирбес ойлонсоң, уктасаң дагы миң түнү. Кыйкырганды токтоткун, кайнатып жейм деп коркутуп кожоюн келет, эй, бир күнү. Жагдайды дагы курчутпай, жарайт дейт короз унчукпай. Баштагыдай кыйкырбай, байкушка айланат үн чыкпай. Аргасыз болуп ал короз ар нерсени көп ойлойт: бир азга турсам кыйкырбай, бир күнү кайтып кайра эле кыйкырып баштайм, эй, деп ойлойт. Күчөнгөн короз баштагы көбөлөп түшүп аң асмана, жоош болуп кыйкырбай жаңыдан көнө баштады. Ошондо келип кожоюн орнотту тартип жапжаңа. Корозго келип кайрадан кожоюн минтип кеп айтат: корозмун деп кубанбай, койколоңдоп сыланбай, тоокторчо жүргүн деп айтат. Жүнүңдү жулуп кууруйм деп жүрөк этин, эй, жеп айтат. Беймаза кылып бул сөздөр бечараны жазгантат. Коркуп чымын жанынан короздуктан да баш тартат. Томсоруп короз бечара тоокторго калат жанашып. Башына түшөт чоң кайгы, багытынан адашып. Тооктор менен какылдабай, анан сөл жан калат талашып. Толумдуу короз эми жок, тоокторго окшошот. Баягы короз кайда деп башкалар кепти козгошот. Өтсө эле бир аз убакыт, өткөн күндөргө кайтам деп өзүн короз, эй, жоткотот. Койкойгон короз эми жок, кадимки тоок болуптур, какылдаган тоок болуп касиетин жоюптур. Жүгөрү жок баштагы, сөл жанга тоюптур. Анан бастырып кирип кожоюн бакылдап сүйлөп, бир күнү башкача талап, эй, коюптур. Баятан бери жыргадың, баарына чекит коемун, баштагың эрежелердин баарысын жоемун. Күн сайын эми келгенде жумуртка тууп койбосоң, сенин эртеңден калбай, эй, соемун. Түшүптүр короз кайгыга, түшүнбөгөнгө бая эле. О, жараткан кудайым, сыноону салдың мага эле. Короздугумдан баш тартпай кыйкырып өлсөм, эй, кана эле. Дендаро короз туруптур, өзүн башкан уруптур. Тоок катарың өлгөнгө тоодой арман кылыптыр. Өзүн өзү жек көрүп, өз жанын өзүң, эй, кыйыптыр. Окуясы короздун кыйла жерге барыптыр. Каты күүндешип тооктор кызыгып угуп алыптыр. Чын төгүнүн билгенге короз өлгөнүң аныктыр. Бирок кышта кайылдын ичинде кадырлуу короз өлдү эмес, ой, ошо тоок өлдү болуп калыптыр.